Эч жер күйгөн жок. Жок, тартып атам, тартып. Баштадык, э? Саламатсыңарбы, достор! Бул болсо ТК Channel. Биз болсо жалаң гана трюк, эч ким кылбаган нерселерди кылабыз. Экстрим жана трюк бул жаштарды кубаттандырат. ТК Channel'да болгон мен ТК. Азыр болсо могул мүшөккө кирем, могул мүшөккө кирип, анан могул сууга мени таштап салышат. Бул мүшөккө жөн кирбестен, колума наручник тагам. Ачкычын мен болсо деген жутуп алам. Жакшы элесиң? ТК Channel. Жакосуп. Биз болсо жалаң видео блогторду кылып, а силерге азыр экстримдерди көрсөтөбүз. Болду, болду, жаптым мен. Жаптыңбы? Нормально элеби? Ооба. Суга түшүп баратасыңбы? Ооба. Биз даярбыз. ТК. ТК, чык. Ох, ё, ТК. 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 Тур. Эй. Ач. Ач. Экстрим жаштарды кубаттандырат. Кайдагы экстрим? Кел, кел, кел. Монтаж жаса. Ач. Эй, бул акча меники эмес. Күнү түнү иштеп атып, балдарым чогулуп салган. Бул акча мага керек, бергиле деп. А, сизге керекпи? Биз жөн эле жатат деп ойлогонбуз да. Сизге керек болсо, анда берели, э? Канча эле? 328 750 сом. 100 000, 200, 328 750 сом. Расчетпузбу? Ушинтсем эле берет да, э? Вот именно, ошентсе бербейт. Не сахар берүүчү Умар Даданов. Эмне, көчкөндөр менен кошо эле тамак берип атасыңарбы же сойторуп атасыңарбы буларды? Качпаймын каламда жалганда, бир сени унутуш үчүн жүрөктө такал. Андан көрө бирдеке шам шум этип албайлыбы? Эй, улакчы, эй! Эмне? Сенде акча барбы? Сендечи? Бар. Мә, бирдеме чайнагыдай бирдеме алдырчы. А, чайнаган эле сатан көрө чайнайды. Мә, Бар, бар, эй, бери кел. Сен бери келсең. Менби? Эй, кел, кел, кел бери. Мә, мага бир чайнагандай бирдеке алып келе калчы. Чайнаганга? Макул. Эй, ылдам кел. Тез кел, эй! Айыл жериндечи азыр жумшай турган киши жок. Жумшагыдай жаштар жок. Бүт шаарга агылып кирип кетишиптир жумуш издеп. Меңиз, аксакал. Эй, бала. Мунуң эмне? Өзүңүздөр чайнаганга бир неме алып кел дебедиңиздерби? Ятаңдын болсо. Чайнап жат. Мен ал убакта жаш элем. Мектепти жаңы бүтүп, шаарга келген учурум. Эжем менен жездем дагы шаардын так ортосунда жашачу. Мен да ошол жерде окуп, жашап калдым. Күндөрдүн бир күндөрү эжем менен жездем шаардын чекесиндеги олтурушка кетишти. А мен болсо үйдө. Жалгыз калдым. Арадан бир нече саат өтпөй, эшик шыңгырап калды. Белими тырмап отурган жеримен чуркап барып эшикти ачсам, жездем жоодураган көздөрү менен мени карап, мен дагы жездеми карап, сезимдерибиз бири бирибизге туйлап жатты. Аңгыча кроватка оңко чоңкобуздан жыгылдык. Анан эмне болду? Жездем ичип алыптыр да, өлө ушташып кеттик. Мейле, бол, бат-баттан чайыңарды ичкиле да, тургула салыңар. Эй, үн акырындатчы. Ибрагим, үн акырындат дейм. Эй! Келиңиз, апа. Айланайын, эмне болгон ызы-чуу, айланайын. Эми өлбөдүңбү? Момундан бери телефон көрүп атабы? Ой, укпайт да, укпайт. Телефон бербесең жашоо жок үйдө бизде. Ай, жок, айланайын, мен мындай ызы-чууда тиги чай иче албайм. Мен өзүңөр иче бергиле. Айланайын, булар чарчабайт экен, телефон иче бергиле. Аз айтпайсыңар, акырын кылып уккочу. Ой, коркундум. Дагы эле отурабы булар телефон менен. Эми өлбөдүмбү? Ай, бул телефондон булардын башы көзү оорубайбы? Ой, буларды бир сейилдетип келсем көзгөрүм жок деген дай. Кино, пиного апарып келбейсиңби? Ай, коркуй десе жаман. О, коркуй. Болду, апа. Билем, менин балдарым телефондон баш чыкпайт ушундай. Эй, сонун жаңылык билесиңби? Кошуналардын баары каяка кетип атат я? «Чемпион» деген кино чыгыптыр. Анан? Балдар, аябай балдарга тарбиясы укмуш экен. Жүр, балдарды алып баралыбыз. Ой, апа, мынча балага канча билет кетпейсиң? Ой, ал жагы да сонун акция болуп атыптыр жанагы. Тикитондочу. Бир билет алсак, экинчиси бекер. Эки билет алсаң 400. А, кот, котуруңа мен да барам. Жалын жүрөк эр азамат атка миниптир. Сенин чемпион болоруңду ким билиптир? Мерей, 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 турш. Мерей, тура койчу, мен көзүмдү ачсам, көзүм көрүп тур, көзүмдү жапсам көрө алмай турмун, Мерей, тез бола койчу, пожалуйста. Түшүнбөдүм. Көзүмдү ачсам көзүм көрүп тур дейм, жумсам көзүм көрмөй тур. Эмне болуп, бирдеме кирип кеттиби? Билбейм, мен деген мана деген балдарды уктатып болгондон кийин көзүм. Эмне иштей алам энди? Скорый га бирге алып барыш болуш, көзүмдү ачсам көзүм көрүп тур деп турмун го саган. Жаным. Жок, бирдеме кирип кеттиби? Жок. Көзүмдү жумсам көзүм көрмөйт, көзүмдү ачсам көзүм көрүп тур. Тез кийинчи, Мерей, менин кийимдерим кайда? Кийимдерим кайда? Сен кай кийимди алайын? Билбейм, болчу, тез болчу. Тура турчу, энди ашыктырмачы, отура турчу. Сен жаның кыйналбайт да, мен айтып турмун, көзүмдү ачсам көзүм көрүп тур. Көзүмдү жумсам көзүм көрмөй тур, көзүмдү жумсам, эмне карап, бир көзүмдү ачсам бир көзүм көрүп тур, бир көзүмдү жумсам ол көзүм көрмөй тур. Түшүнүп турсуңбу? Эмне айтып куасыңбы сен? Кичи жынсыга уйкусу чоочубуздун баары. Сен мага 15 сом катар бербейсиң да канча деле? Апама айтканчы, мына видеону түзүп туруп. Бирок мына 120 сом деле бербесе, мен сизге да ишенбейм. Сизге да ишенбейм. Kanka беремин коюш ойнойт. Сен айтып койчу айтабы. Эмне проблема болуп кетти дагы? Көзү шектесиң ака? Дада бир бири ала көрмөгөн да, концерт өсө берет экен. Деп. 30 сом берчи. Сен билесең, үйүндө жашайт, кредит үйүндө жашайт. Берди атам. Жок. Опа, барбарага. 120 сом алып келип берди. Барбарага. Алсу, акчасы бар. Азыр алып ал. Сенен карызбы? Бер. Болсун бер. Бер. Барбарага. Барбарага. Күнүңүз бүткөн, бер. Күнүң бүтүп тур. 140 миң кылып таштайм. 140 сом кылып таштайм. Процент жагын өзгөрткөн да бул жакта. 20 сом аркылуу. Сен эмне? Сен жеп койгон буюмдарыңа акча ала турган болуп калгансыңбы? А? Мен апа, бунун бир нерсесин жеп койгондочу, бул кандай кылат дейт, өйстүп мен жака. Өтүрүп эле коеюн деп. Мен сиздин Азыр чет, мен акамдан Же, энең кылат сыган, э? Жакшы бол. Эй, сен анан жиндисиң, э? Үйгө таштап коюп кетип калдыңбы? Мен аны билсем да, апа, мен Рамзанга же Алсуга деп айтып эле кетет эмеспи, бирөө деген болсочу. А вот мына айтпай эле кеткенде, булар өздөрү билип, өзүнөн өзү алып туруп, мен читосун жеп коюштур да. 120 сом бериңби. Сиз сөзүңүзгө турбай турган болуп калыпсыз, 50 сомдон. Кыргыз тургуча түш болот, андан кийин үч болот, андан кийин беш болот, андан кийин кеч болот, андан кийин адам башына иш болот. Салам, достор! Байланышта Санчо Бек каналы. Байкасам, досторубуздун арасында мушташтары көп, боевик тасмаларды жакшы көргөндөр дагы арбын экен. Андыктан бүгүн 2024-жылы чыгып, мыкты тасмалардын катарына кошулган Алыш аттуу тасманы көрөбүз. Каарманыбыз сүйгөнүн куткарыш үчүн жалгыз досу менен бүтүндөй кылмыштуу топко каршы чыгат. Анда эмесе, сүйгөнүн куткара алдыбы же болбосо аягы кайгы менен бүттүбү? Биз менен болсоңуздар, чогуу көрөлү. Индия өлкөсү. Тоодо аскердик унаа атайын багыттагы аскерлерди жүктөп алып келе жаткандыгын көрөбүз. Келе жаткандар өздөрүнүн аскердик бөлүкчөсүнө түшүп, биз ушул жерден эки каарманыбыз менен таанышабыз. Алардын бири капитан Амрит болсо, экинчиси капитан Вираж. Өлкөнү коргоо бөлүмүндө чогуу кызмат өтөшүп, анан дагы дос болуп жүрүшчү. Алар курал жарактарын тапшырышып, эс алууга олтуруп калган мезгилде эле Амратка жаман жаңылык келет. Көрсө, анын сүйгөн кызы Толики атасы оюна койбой эле башка балага турмушка берип жатыптыр. Бул кабарды уккан Амрит дароо эле досун алып алып, сүйгөнү тарапка жөнөп. Бул убакта Толикинин үйүндө кыз узатуу болуп жаткан. Ал тийип жаткан балага көңүлү деле болбогондуктан, бирок атасынын сөзүнөн чыга албай, сыртынан жылмаюп, ичинен Амрит качан келет экен деп сүйгөнүн күтө берет. Ошол мезгилде биз каарманыбыз ал жерге келип калгандыгын көрөбүз. Анда ал дароо эле сүйгөнүнө оюн салып: «Мен бардыгын ырастап койдум, экөөбүз бул жерден качып кетсек болот, мен сенден айрылгым келбейт», — десе, Толики бул сунушунан баш тартып: «Азыр кача турганга мүмкүнчүлүк жок, мен деле өмүрүмдү сени менен өткөргүм келет, ошондуктан башка учурга мерчемдейли, мен атамдан коркомун», — десе, каарманыбыз Амрит макул болуудан башка аргасы жок экендигин түшүнөт. Бирок ал дагы деле оюнан кайтпай, досу Вираш менен сүйлөшүп, сүйгөнүн алып качып кетүүнү мерчемдей берет. Бул убакта Толики ата энеси менен биргеликте поездга олтуруп алып, Делиге жөнөгөн. Бир мезгилде каарманыбыз Амрит ошол поездде пайда болуп, Толикиге жолугуп, аны менен биргеликте ажатканага кирип, ажаткананын ичинен эшигин бекитип, сүйгөнүнүн колун сурап: «Сен мага турмушка чыгууга макулсуңбу? Менин сүйүүм сенин атаңдын жининен караганда күчтүүрөөк, ошондуктан мен сени эч качан таштабаймын», — десе, буга чейин эле шакек тагынган Толики макулдугун берип, турмушка чыгып жаткан күйөөсүнүн шакегин алат дагы, каарманыбыз Амриттин шакегин тагынып алат. Ошентип алар бактылуу болуп, эки башка вагондо олтуруп алып, уюлдук аппарат менен жазышып бара жатышкан. Бул убакта биз поезддин ичинде күмөндүү бир адамдарды көрөбүз. Алар бири бирине көздөрүн ымдашып, бир нерсени баштоонун аракетинде экендигин түшүнөбүз. Бир мезгилде эле Фани деген кылмышкерлердин бири поезддин кызматкерлеринин бирин бычагы менен өлтүрүп, башкалары атайын даярдаган аппараты менен поезддагы уюлдук аппараттагы байланышты өчүрүп, вагондордун эшиктерин жабышат дагы, дароо эле поездде бара жаткан жүргүнчүлөрдү тоной башташат. Биз ар башкабыз, бирок бизди бириктирип турган үй бүлөбүз. Үй бүлө — бул жүрөктөрдү бириктирип турган эң ишенимдүү түйүн. О мобилдик операторунун үй бүлө премиум тарифи. Бул болгону 1990 сомго чексиз байланыш менен 3 сим карта, секундасына 500 мегабитке чейинки ылдамдыктагы үйдөгү интернет жана телевидение. Бүтүндөй үй бүлөңүздүн мобилдик байланышы менен үйдөгү интернетти бир айда бир эле жолу төлөңүз. Үй бүлө ар дайым биринчи орунда. Көрсө, бул күмөндүү адамдар атайын топтолуп алып, поездда ушундай кылмыштуу иштерди жасашат экен. Поездда Толикинин атасы, апасы, чоң энеси жана сиңдиси Ахата бара жаткан. Бир мезгилде Ахата уктап жаткан жеринен туруп, ажатканага кетет. Бул убакта поездда жайбаракат бара жаткан Амрит менен досундагы жанагы кылмышкерлер келип, акчаларын алышып, уюлдук аппараттарын алат дагы, ордуңардан жылбагыла деп коркутат. Бирок аскер кызматында жүргөн каармандарыбыз бул жагдайдан эч эле коркуп калышкан жок. Алар дароо эле жаман нерсенин башталгандыгын түшүнүп, Амрит досун ээрчитип алып, сүйгөнү жакка жөнөп, сүйгөнүнүн үй бүлөсүнө кол сала баштаган кылмышкерлерди дароо эле ортокмок ала башташат. Анда Вирешке кол сала баштаган кылмышкерлердин бирин өлтүрүп салат дагы, каарманыбыз болсо Фанинин өзү менен мушташа баштайт. Кылмышкерлердин колунда бычагы бар экендигине карабай, аскер кызматында жүргөн каармандарыбызга такыр алдары жетпей, Амрит Фанини коркутуп: «Сен бул жерден батыраак кетип калгының, болбосо бир көргүлүктү көрөсүң», — десе, кылмышкерлер ал вагондон качып кетишет. Окуядан кийин каарманыбыз сүйгөнүнө кайрылып: «Сен үй бүлөң менен башка вагонго барып бекингениң, мен артыңдан келемин», — десе, үй бүлөсү дароо эле кичинекей кызы ажатканага кеткен Ахатаны издей баштайт. Анда Амрит: «Мен Ахатаны өзүм алып келип беремин», — деп убадасын берди. Бул убакта жоготууга учураган кылмышкерлер топтолуп алып, сүйлөшүп жаткандыгын көрөбүз. Көрсө, бул өлгөн адам кылмышкерлердин арасындагы Равиндин атасы экен. Анан дагы кылмышкер Фаннинин атасы Беннинин бир тууган иниси экендигин түшүнөбүз. Көрсө, бул кылмыштуу топтун башчысы Бенни туугандарын топтоп, баардыгы менен уурулук ишин кылып, аларды жаман ишке түртүп, өзү болсо башчылык кылат экен. Анда буга чейин мындай каршылыкка туш болбогон кылмышкерлердин катуу жини келип, биз аларды чогуу жок кылышыбыз керек деп, дароо эле каармандарыбызга каршы жөнөшөт. Бирок алардын ою башталды эле ишке ашпай, эки каарманыбыз кылмышкерлерге каршы өтө катуу турушуп, буга чейин эле алардын келерин билгендиктен, муштум менен тосуп алышат. Бирок эки каарманыбыз кылмышкерлердин тапанчасы бар экендигин билишпептир. Бир кезде Фанни тапанчасын алып чыгып, Вирешти атып жиберип, Амрит Равин менен мушташып жаткан кезде Вирешти алып кетип калышат. Ошентип колунан жаракат алган Виреш кылмышкерлердин колуна түшүп калып, Амрит болсо Равинди барымтага алат. Каарманыбыз Равинди коркутуп, поездда кылмышкерлердин саны 36 экендигин билип, бирок сүйгөнүнө келип, анын сиңдиси Ахатаны эч жерден таппай жаткандыгын айтат. Көрсө, Ахата поезддагы ажатканалардын көпчүлүгүндө адам бар экендигинен, кылмышкерлер чогулган тараптагы ажатканага барып, ошол жакта калып кетиптир. Бир мезгилде эле каармандарыбыз бара жаткан поезддин ылдамдыгы акырындай баштады. Бир убакта поезд толугу менен токтоп, ичине адамдардын түшө баштагандыгын көрөбүз. Көрсө, кылмышкерлердин башчысы Бенни ушул жерден адамдар менен поездга олтурмак экен. Бенни бир кезде вагондордун бирине кирип, бир тууган инисинин өлүп жаткандыгын көрүп, жини катуу келип, бул нерсени ким кылды деп эле колго түшкөн Вирешти уур токмок ала баштайт. Мындан соң Вирешти өлтүрүүгө аракет кылып жатса, баласы Фанни аны токтотуп, поездда бунун шериги бар, ал Равинди барымтага алып алды, биз аны куткарыш үчүн бул адам бизге тирүү керек, андыктан биз ойлонуп иш алып баралы деп, Амритке каршы чыгуунун жолун издей башташат. Бул убакта Амрит дагы өзүнүн даярдыгын көрүп, сүйгөнүнө убадасын берип, мен сенин сиңдиңди сөзсүз куткарып каламын, сен башкысы ата энең менен жакшылап бекингиниң, мен жөнүндө кабатыр алба дейт дагы, вагондордун бирине киргизип, эшигин катуу жаап койду. Ошентип Амрит кылмышкерлерди көздөй досун куткарганга жөнөйт. Ал бара жатып эле вагондордун биринде көпчүлүк кылмышкерлер бекинип алгандыгын байкап, дароо эле алар менен мушташа баштап, кылмышкерлердин саны көптүгүнө карабай, аларды оңой эле төпөштөй баштайт. Бирок бир кезде кылмышкерлердин бири келип, каарманыбыздын мээсин айланта чабат. Көрсө, Беннинин оң колу болгон кылмышкер кара күчкө толгон өтө сөлөкөттүү адам экен. Ал Амриттин соккуларына такыр эле кенебей, каарманыбызды оңой эле уруп, буга чейин кылмышкерлердин көпчүлүгү жасай албай жаткан ишти оңой эле жасайт. Бирок бул убакта байланып жаткан Вирешке эч ким көңүл бурбай калгандыктан, ал байланган жеринен бошонуп, жанындагы кылмышкерлер менен мушташып, Амритке жардам көрсөтө баштады. Ал эле эмес, вагондо олтурган кээ бир балдар дагы каармандарыбызга жардам беришип, кылмышкерлерди сабашып, бирок өкүнүчтүүсү, алардын бири жаш бала ошол жерде бычак жеп каза табат. Бул убакта Амрит алы кеткендигине карабай, жанагы сөлөкөттүү адам менен дагы деле мушташып жаткан болчу. Акыры каарманыбыз аны жеңүүнүн башка жолу жок экендигин түшүнүп, колундагы манжаларын сындырып салат. Бул убакта Фанни поезддин үстүнө чыгып, байланып турган Равинди куткарганга жөнөптүр. Ал жип менен поезддин үстүнөн секирип түшүп, тууганын куткарып, ал жерде турган каарманыбыздын сүйгөнү менен атасын бычак менен коркута баштайт. Бир кезде кыздын атасы кызына качкының деп буйругун берип, өзү кылмышкерлерге асылып, Туликиге бир аз болсо дагы убакыт утуп берип, кыз эшикти ачып качып кеткенге жетишет. Бул убакта Амрит ал жердеги кылмышкерлер менен дагы деле мушташып, колу такыр бошобой жаткандыктан, ал тарапка чуркап келген кызына жардам берүүгө мүмкүнчүлүгү болбой калат. Ошол убакта эле Туликинин артынан Фанни жетип келип, ага бычагын сайып алды. Кызды жөн эле өлтүрүп койбостон, Фанни бир кезде аны поезддан дагы ыргытып жиберип, бул убакта өзүнүн башкаруусун жоготкон каарманыбыз дагы кылмышкерлерден келтекчей баштайт. Анда Фанни ал жерге адамдарын топтоп, Амритти досу менен поезддан ыргытып жибергиле деп буйругун берет. Бирок Амрит ошол кезде сүйгөнүнүн колу кан болуп, терезеде калган изди көрүп, аны менен бактылуулук күндөрүн эстеп, жини өтө бир башкача келди окшойт. Анткени ал буга чейин кылмышкерлер менен жөн гана мушташып жатса, эми аларды чындыгында өлтүрө баштайт. Өмүрүн аскерлик кызматка арнаган Амрит негизинен адам өлтүрүүнүн түрүн үйрөнгөн. Ошондуктан ал алдынан чыккан кылмышкерлердин бычактарын өздөрүнө колдонуп, ар кандай ыкмалар менен келгендерди биринин артынан бирин жок кыла баштайт. Амрит эң эле биринчи жарадар болуп калган досун куткарып, андан соң сүйгөнүнүн атасын дагы куткарат. Бул убакта кылмышкерлердин тирүү калган башчылары топтолуп алышып, поезддин токтоосун күтүп, уурдаган нерселерин чогултуп алып, түшүүгө камдана башташат. Анда Бенни бир кезде сөз баштап, биз маселеге тизебизге чейин баттык окшойт. Поезддан түшүп кете турган болсок, тескерисинче биздин бардыгыбызды оңой эле жок кылып коюшат. Эми арткага жол жок, тескерисинче алардын Баардыгын поездде жок кылышыбыз керек. Биздин саныбыз өтө көп, аларга болсо эч кандай жардам келбейт. Бул биздин мүмкүнчүлүк десе, бул нерсеге баласы Фани дагы макулдугун берип, дароо эле вагондорду текшерип, каарманыбызды издеп жөнөшөт. Бул убакта каарманыбыз досу менен сүйгөнүнүн атасын адамдар топтолгон вагонго алып келип, ал жерден сүйгөнүнүн атасы аялына кызынын каза болгондугун айтып, баардыгы ыйлай башташат. Бул сүрөттү көрүп турган Амриттин дагы көзүнөн жаш тегеренип, эми кандай болбосун кылмышкерлерди өлтүрүүгө киришип, сүйгөнү үчүн өч алууну максат кылып, досуна эскертип, сен бул жерден такыр кетпегениң, бул жердеги адамдарга керексиң деп, досу колунан катуу жаракат алгандыктан ал жерге таштап, өзү жалгыз кетет. Каарманыбыз биринчи эле алдынан чыккан эки кылмышкердин бирин поезддон ыргытып жиберип, экинчисин жарадар кылат дагы жөнөтүп жиберип, сен адамдарыңа эскерткен, мен алардын баардыгын жок кылам деп катуу коркутат. Бир кезде ал өзүнүн тобуна жетип келип, кылмышкерлер бул окуядан кийин катуу ызы чууга түшүшүп, кээ бирлери Фанини күнөөлөп, ушунун баардыгы сенин айыңдан болду, ал кызды жөн эле койсоң болмок да, эмнеге аны өлтүрүп салдың, эми сенин айыңдан биз дагы коркунучта калдык деп, бири бири менен урушканга чейин барышып, бир кезде кылмышкерлердин башчысы Бенни баардыгын токтотуп, эми кандай болбосун кемеге түшкөндүн жаны бир, биз саныбыз боюнча көппүз го, анан дагы баардыгыбыз туугандарбыз, бири бирибиз үчүн кам көрөлү да, ал жалгыз адамды оңой эле жок кылабыз деп, адамдарына күч кубат берет. Амрит болсо бул убакта кийимин чечип, фигурасынын базар жок экендигине маани берип, жаракат алган жерлерин дарылап, буга чейин Фани келген жипти байкагандыктан, ошону менен поезддин үстүнө чыгып кетет. Бул убакта кылмышкерлер ар кайсы вагондорго адамдарын бөлүп, жөнөкөй жүргүнчүлөрдү кайтартып, бир топ адамдарды барымтага алып алышып, каарманыбызды издеп жүрүшкөн. Ошол замат эле алар вагондордун биринен өтө бир коркунучтуу сүрөттү көрүштү. Көрсө, каарманыбыз ал жерге өлгөн кылмышкерлерди асып салыптыр. Асылып тургандар кылмышкерлердин бирөөсүнүн атасы болсо, бирөөсүнүн бир туугандыгы болгондуктан, катуу кайгыга батышып, арасынан жанагы сөлөкөттүү күчтүүсү атасынын өлгөндүгүн көрүп, мен аны сөзсүз өлтүрөмүн, чайнабай эле жутамын деп, каарманыбызга өтө катуу жини келе баштайт. Бирок Амрит дагы бул убакта жөн жүргөн жок. Ал поезддин үстү менен барып, тескерисинче кылмышкерлердин артынан түшүп, алдынан чыккандарды оңой эле өлтүрүп, вагондо барымтада олтурган жөнөкөй эле жүргүнчүлөрдү эркиндикке чыгара баштайт. Бул убакта Виреш менен вагондо олтургандар сырттагыларга белги берүүнүн аракетин көрүшүп, станцияга жакындап калган мезгилде вагондордун биринин эшигин ачып, өрт коюп жиберишет. Ошондо гана поезддин эң алдыңкы бөлүгүндөгү тартип сакчылар эсине келди окшойт. Көрсө, буга чейинки поездде болуп жаткан окуядан алар дагы деле кабарсыз экен. Бул убакта поезддагы станциялардын бирине келип токтой баштаган кезде Бенни адамдарынын бир тобун түшүрүп, алар менен баласы Фаннини дагы түшүрүп, эшикти жаап салат. Бир мезгилде поезд жылып кетип, көрсө, Бенни баласын куткарууну каалаптыр. Бирок Фанни ал нерсеге карабай эле жүрүп бара жаткан поезддин артынан чуркап жөнөйт. Бул убакта каарманыбыз ал жердеги жөнөкөй эле жүргүнчүлөрдүн жардамы менен кылмышкерлерди жок кылуусун улантып жаткан. Бир кезде эле жанагы атасынын өлүмүнө жини келген сөөк сагыктуу бала Амритти көрүп калып, дароо эле ага кол сала баштап, каарманыбызды тез эле ур-токмок ала баштайт. Буга чейинки жөнөкөй эле жүргүнчүлөрдүн арасынан жаш бала ушул кылмышкердин колунан бычак жеп өлгөн эле. Анда ал баланын ата энеси кылмышкер каарманыбызды ура баштагандыгын көрүп, дароо эле ага болушууга аракет кылып, колундагы бар нерсе менен чапкылап жатып, акыр аягы балка менен башын жара чабат. Ошентип ал жердеги аялдардын аракети менен Амрит алы жетпей жаткан баланы оңой эле өлтүрүп коюшту. Бир мезгилде анын өлүк денесин көргөн кылмышкерлер эми чындап эмне кылышын билбей, Бенниге кайрылышып, сиз балаңызды куткарууну максат кылып поезддан түшүрүп жибердиңиз. Биз деле поезддан түшүп кетип калалычы, башыбызга түшкөн бале болду го. Биз бул нерседен эртерээк кутулгубуз келип жатат десе, Бенни алардын сөзүн дагы укпай, аракетибизди улантышыбыз керек деп сапарын улайт. Амрит болсо кылмышкерлер келе жаткан жолдогу жарыктарды өчүрүп, аларга ар тараптан кол салып, адамдарынын санын азайтып, кылмышкерлерди колдон келишинче алсызданта баштайт. Бул убакта тартип сакчылар дагы куткарылган адамдар менен өздөрүнүн аракетин баштаган. Поезддин артынан чуркап келе жаткан Фани бул убакта поездга жетип, анын ичине түшүп алган экен. Ал эки тартип сакчыны оңой эле өлтүрүп, кайрадан эле коргоо милдети каарманыбыздын жарадар болуп калган досу Вирешке түшүп, кыйналып жаткандыгына карабай коргоого аракет кылып, бирок акыр аягы кайгылуу бүтөт. Анткени Фани ага бычагын сайып өлтүрүп тынды окшойт. Амрит бул убакта башкалары менен мушташып жатып, аларга алы жетпей колго түшүп калган болчу. Аны кылмышкерлер окуя болгон жерге алып келип, каарманыбыз досунун өлүп жаткандыгын көрүп, бул индиялыктардын тасмасындагы каармандарыбызга кайра карай күч кире берип, айтор дагы бир жолу ачуусу келет. Ал досунун өлүмүнө чыдай албай, ал жердеги кылмышкерлерге дагы каршылык көрсөтүп, кылмышкерлердин башчысы болгон Фаннинин атасы Беннини тирүүлөй эле өрттөп жиберет. Анда кээ бир кылмышкерлер акыр аягы чыдабай жүрүп бара жаткан поезддан секирип, Амрит болсо алдынан чыккан кылмышкерлердин бардыгын жок кылып, жалгыз эле Фанни менен калат. Бирок Амриттин Фаниге каршы турушу жеңил болгон жок. Анткени алдан кетип, анан дагы колунда бир гана балкасы болгондуктан, Фани кайра-кайра бычагын сайгылап, Амрит аябай эле кыйнала баштайт. Бир кезде Фани мактанып: «Мен сени сүйгөнүңдү өлтүрүп койдум го, сени деле ошондой өлтүрөмүн, сен менин үй бүлөмдүн 40 мүчөсүн жок кылдың», — десе, каарманыбыздын элесине сүйгөнү түшүп, топтоп койгон акыркы күчүн чыгарып, балкасы менен Фанинин бутун жанча чабат. Ошентип жыгылып, ордунан тура албай калган Фанинин жумурткаларын каарманыбыз кайра кайра талкалап, акыр аягы ал жерде карап тургандардын көзүнчө кылмышкерлердин эң акыркысын өлтүрүп тынат. Мындан соң араңдан эле басып калган каарманыбыз сүйгөнү Туликинин сиңдиси Ахатанын тирүү калгандыгын көрөт. Бул убакта поезд станцияга жетип, ал жерге атайын багыттагы жоокерлер келип, көп бычак сайылып, кан жоготкон каарманыбыз отургучтардын бирине барып олтуруп калган эле. Ошол мезгилде анын көзүнө сүйгөнү Тулики көрүнүп жаткан жерден тасмабыз аягына чыгып калат. Достор, тасма жакса, мыкты белгисин басып, оюңуздарды сөзсүз калтыра кетиңиздер. Анда эмесе кийинки тасмадан жолугушканча ден соолукту жакшы карап, спорт менен машыгып, ар дайым ден соолугубузду чыңдап жүрөлү. Технология! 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 Бул акыркы чечимиңби? Эй. Артка жол жок. Жакында дагы той болот. Эмне той? Осмоновдор Айжан кызыма куда түшүп атышат. Мага экөө бактылуу болушса эле болду. Айжан менен байланыша албай атам. Акыркы күндөрү менден качып жооп бербей атат. Апа, кулама бир кызык түйүндөр угулуп атат. Бирөөлөр мени сарайга чакырып атат, апа. Айжанга бир нерсе болгон окшойт. Кенеге да окутушат деп уккам. Молдо чакырат окшойсуң. Айжан коркутуп атат. Аллахтын өкүмү менен чыгасың дейм. Чыкпайм! Сыйкырды ким окуткан? Аял киши. Армияга барбаса, окуп билим албаса, ал бала жөн эле илинип турган колбаса деген. Улук подкаблучник, Малик подкаблучник, Уран подкаблучник, Максат подкаблучник. モカちゃんが教えてくれたいろんな見た目になれるアプリなんだって。どれどれ。